Арыбаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Сүйлөө маданияты маселелерине арналган сөздүн көркү теле берүүсү сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү күндө массалык маалымат каражаттарына кыргыз тилинин адабий нормаларын сактап, улуттук тилде сүйлөө үлгүсүн көрсөтүү вазыйфасы жүктөлгөндөй. Эми бул маселе өтө чоң маселе, көп маселе. Айта берсең түгөнбөй деген. Бул маалымат каражаттарын өзгөчө телеканалдардан, мына жаңылыктарды угуп каласың да, эмне болду экен деп эле ача койсоң эле, анан кээ бирлерде кетет эми. Айнан айын Кудай бетин салбасын деп өчүргүчө шашасың келди. Мен жөнөкөй эле мисалдарды айтайын. Мына 5-канал бекен. Быйыл нарында кар жабадыбы? Майдын башындабы, майдын этеңинен кар жаганда ошондо айтып атпайбы? Жанагы нарында калың кар жаап, малдын массалык жыгылышы катталды деп. Массалык жыгылышы деген көрсө падеж экен. Массовый падеж, ската деген сөз экен да. Аны ошол падеж дегенди сөзмө-сөз которгон. От слова падает. Мал өлбөй эле жыгылып калыптыр. Ушундай болуп атат да. Анан кээде карап койбой деген да. Бу Эжем Боде деген бир француздардын жазуучусу болгон. Ошонун бир айтканы бар да. 10 котормочунун 9-у дейт. Кайсы тилден которсо, ошол тилди билбейт дейт. 10 котормочунун 9-у кайсы тилге которсо, ошол тилди билбейт. Бизде 10-дун 9 эмес, ошол 10 кишиден 10 котормочудон эки жагын да билбей атпайбы. Же өзүнүн эне тилин билбейт, кыргыз тилин. Же болбосо которуп аткан мына орус тилин билбейт. Ушундан келип чыгып атат. Бир мисал. Дагы бир мисал да. Мына акыркы кездерде жылдырды деген сөздү эле көп айтышат. Иса Өмүркуловдун сотун кийинки жумага жылдырды дейт. Биринчиден Иса Өмүркуловдун соту жок да. Иса Өмүркуловдун ишине байланыштуу сот. Туурабы? Экинчиден сотту ишти жылдырбайт. Кыргыз жылдырат деп эч качан айткан эмес да. Мен бүгүнкү ишимди эртеңкиге жылдырдым деп айтабы ушинтип. Бул таптакыр болбогон сөз. Жанагы переносит, отложить, откладывать деген сөздөрдү ошо сөзмө-сөз алып келип жылдырды кылып атат. Маселен, тиги Иса Өмүркуловдун ишине байланыштуу сот процессин, сот жараянын, кийинки жумага калтырды. Ушинтип эле айтат да. Маселен, кыргыз мындай да, бир мына ушу быйыл жайда бир той кылалы дедик эле, бирок шартыбыз болбой калып, тойду күзгө калтырдык дейт. Же болбосо келерки эмдиги жылга калтырдык дейт. Анан жылдырдык деген эч жерде жок. Көп деле айтылбайт, бирок кээде айтылып калат. Мен өңгөчө калемгерлердин арасынан угуп калам да, мындай. Бизге окшогон чыгармачыл ишчилерден. Эркек туумак, кыз туумак эсте болсун дейт да. Бул абдан эркек киши айтпай турган сөз да. Мен бир ушунун жөнүндө окуясын айтып берейин. Мен эмне үчүн ушул эсимде калган да. 1961-жылы анда мен студент кезим болчу, 4-курста окучумун университетте. Кыргызстан жашчылар союзунун пленуму болуп калды. Кыргызстан жашчылар союзунун пленуму. Ошол пленумда Узакбай Абдыкаимовдун Майдан деген романын талкууланды. Жаңыдан чыккан Майдан деген романда. Ошол Майдан романы талкуулап атканда, анын талкууга себеп болгону Ал Токонбаевдин ошо Майдан романындагы кемчиликтери жөнүндөгү сын макаласы Ала Тоо журналына, Совет Кыргызстан журналына кесине жарыяланып, анан ошондон кийин Кыргызстан жашчылар союзунун пленуму болуп калып, талкуу болду да, ошол жакшыбы, жаманбы деген ошо Майдан романы жөнүндө. Анан ошо Майдан романы жөнүндө эки жак болуп, мындай эки жакка бөлүнүп калышты. Сынчылар, адабиятчылар эки жакта. Анан бир жагында Майдан романын колдогондор бул эң мыкты роман, жакшы роман, жөн эле көрө албастык менен жазылып атат, дегендей мындай деген сөздөр болду да. Ал жактан Кеңешбек Асаналиев, Мухтар Борбогулов,
Камбаралы Боо улуубегинде ошол кездеги мыкты сынчыларыбыз тиги Узакбай Абдыкаимовдун Майдан романын мыкты чыгарма деп колдоп чыгышты. Кымбатбек Укаев сыяктуу дагы бир топ жазуучулар жок, бул кемчиликтери бар, согуш убагындагы турмушта туура эмес көрсөткөн, тигиндей мындай дегенди кылды. Анан сөз болуп атат да, аяк жагынан эмеге сөз берип калды. Автор менен эки авторго тең. Романдын автору Узакбай Абдыкаимовго, анан сын жазган Ал Токонбаевга да. Анан карап отурабыз, анан Узакбай Абдыкаимов чыгып алып, тиги Алкең мени көрө албайт, ушундай романды эметпейт. Өзү деле креатив иш кылган жок, кара сөз жазып. Токтогул романында анда жаңыдан жазып атып, анан бүтпөй кылып ошо токтотуп койгон кез болчу Ал Токонбаевдин. Кыйын болсо өз Токтогул романын жазып албайбы? Анан эркек тумак, кыз тумак эсте болсун алы деп ушинтип айтты. Алы деп грубый айтты. Анда баарыбыздын чоң жазуучулар да бартан алыке деп кайрылчу да. Эркек тумак, кыз тумак эсте болсун алы дегенден түшүп кетти. Анан аяк жагында алыска Ал Токонбаевга сөз бергенде ал экен чыга албайт деп. Узак деди. Ал киши абдан сыпайы сүйлөйт да, узак деп айтты. Мен сени Узакбай деп эч убакта айткан эмесмин деди. Мен дайыма бала кезиңен бери узак деп эркелетип айтып жүрөм го. Анан сенчилеп мен алы деп мен айткан жокмун. Сени мен сынап атканым сен жакшыраак чыгарсың деп атпаймынбы? Анан жанагы айткан сөзүң эмне? Тиги эркек тумак, кыз тумак эсте болсун деп. Бул сөз деген эркек киши айтпайт. Анда Алтыбай сендей жазуучу айтпайт. Жазуучумун деген киши. Бул деген абысындардын бири-бирине болгон эмеси. Тиги кичүү абысыны менен улуу абысындарынын айтканы кимбиз эркек тууганыбыздан көрөбүз. Сен кыз туусаң мен эркек тууймун деп мактанганы ал. Бул аял кишилер айтат мындай сөздү. Бул деген тиги эме болуп калат. Ошондуктан мындай сөздү айтуудан мурун сен билип алышың керек анын маанисин, түбүн, тереңинде эмне экенин. Ошондуктан мындай сөздөрдү айтуудан мурун, жана сөздөрдү балп этирип айтуудан мурун анын тегин, өңгөчө фразологияларды билип алып, каяктан чыкты, эмнеден чыкты, кандай болду дегенин билип алмайынча, анан кийин эле балп этирип айтып салсак, кээде туура келбей калат да. Маселен мына моундай сөздөр бар да кыргызда. Бирөө, экөө, үчөө деп. Бул жетөө дегенде бүтөт. Сегизөө деп айтпайт кыргыз. Тогузоо дебейт. А бизде айтып атпайбы? Тогузоону кармады, сегизөөнү минтти, 11өөнү антты, 15өөнү антты деп. Эми ушу кыргыздын сөзү кыргызча. Сегизөө деген менен сегизөө деген жок да. Жетөө деген менен бүтөт. Жетөө келди, жетөө кетти. Жетөөлөп атып анттык минттик. Алтоолоп атып араң кепке келтирдик, же болбосо сөзгө келтирдик деп. Анан сегизөөлөп деген кыргызда жок да бул. Эми ошонун баарын азыр айтып атпайбы? Жөн эле оноо дегендер да бар экен. Эми бул кайсы сөз? Кытай сөзүбү, кыргыз сөзүбү? Аны да айтып түшүнүп болбойт да. Кандай чак болот ошо? Иә. Оноо дегенди кандай чак? Ой, ону деп айтат да. Бул жигиттердин ону студент экен, калганы мындай экен. 9 деп айтат. 12-си, 15-и, 19-у, 30-у, 40-ы, 40 дебейт да. Туурабы? Анан кийин дагы бир нерселер бар да. Мына кыргызда өткөндө жанагы согушка байланыштуу ветерандарды көрсөтүп атпайбы? Анан кийин 80 жашар карыя деп. 90 жашар карыя, 90 жашар согуштун ардагери, ушундай дегендерди айтып атат да. А бул да туура эмес. Кыргыз 12-13 жашардан кийин айтпайт. 15 жашар, 16 жашар, 90 жашар андай мындай да. А жаштагы деп айтат. Бул деле ошол 12-13 жашта бүтөт. 13 жашар бала экен, 12 жашар бала экен, андай да. Андан ары балагатка жетип калат да. Кыргыздын эсеби боюнча мурдагы, эсеби боюнча. Ошон үчүн баланча жаштагы деп. Эми 90 жашар абышка деп кантип айтсын? Бул да туура эмес. 90 жаштагы, 90 жаш курагында. Анан кээ бир нерселерди айтып атпайбы? Мына баланча жашар курагында
дүйнөдөн кайтты андай мындай. Ушунун бардыгы айланып келип эле баягы биздин тилдин, эми биздин тил өзүнүн мыйзамы бар да ички, туурабы? Табыяты бар. Илгертен калыптанып келаткан. Канча кылымдардан бери түптөлүп, түзүлүп, айтылып келаткан. Ошол тилдин ички мыйзамдарын аңдабагандыктан, туйбагандыктан, сезбегендиктен келип чыгат. Жөн эле бир түшүнүктү алып туруп, боло берет деп которуп атат азыр. Сөзмө сөз. Же ал кыргыздыкыбы, кытайдыкыбы, же ногойдукубы, татардыкыбы ажыратыш кыйын болуп калды. Эмне үчүн массалык маалымат каражаттары сөз маданиятына, сүйлөө маданиятына өзгөчө көңүл бурусу керек деген суроо туулбай койбойт. Массалык маалымат каражаттарына эмне үчүн ушу сөз маданиятына, маани бериш керек деген суроо да. Башкалар эми көчөдө ооз эки тилде айтса айта берсин. Бирок биздин тилдин азыр багар, көрөр, карманар бир казык эле ушул массалык маалымат каражаттары болуп калды. Мурдагыдай көргүчтөп көркөм китептер, адабияттар чыкпай калды, жазуучулар жазбай калды мыкты чыгармаларын. Ошондо сөздөрдүн үлгүсү, кыргыз тилинин бүткүл ички мүмкүнчүлүктөрү ачылып берилчи да ошол мыкты чыгармаларда. Эми азыркы чыгармаларды окусаң, башын окуп туруп басып кетесиң. Андай эчтеме жок. Театр иштебей калды, театрга эл кызыкпай калды. Туурабы? Массалык маданият деген каптап келатат. Азыр эптеп эки сөздүн башын кураган киши эле акын, жазуучу же болбосо баланча деп чыгып атпайбы. Ушунун бардыгы айланып келип тилдин бир жалдырап караган эле, карманган эле ушу массалык маалымат каражаттары калып калды. Телевидение, радио дегендей, гезиттер, Эми ушулар майкандап салса ушул тилди. Анда бул тилди өйдө эле тикелеш кайра мурдагы калыбына келтириш өтө кыйын болуп калат. Же биз пиджин тилине айланып кетебиз. Бир сүйлөм айтсаң, ошонун ичинен эки, экөө же үчөө аны кыргызча калат да, калгандары бүт жанагы калька түрүндө которулган башка тилдерден алынган сөз болуп калат. Ошону пиджин деп коет. Креол деген бар тили деп коет. Ал да ошо бузулган тилдин бир түрүн билдирет. Эми бизде ушундай болуп баратпайбы азыр? Кыргызча сүйлөп атса, ким сүйлөбөсүн? Өзгөчө мындай салаваттуу адамдар сүйлөсө деле, бир сүйлөмүндө 5-6 орустун сөзү жүрөт. Анан 2 кыргыз бар. Анан ошолор кыйкырып атышат. Кыргыз тилине көңүл буруш керек, бул мамлекеттик тилге минтип кетти, антип кетти деп. Баарын өздөрү майкандап, ыспалдасын чыгарып коюп, анан ал кайсы кыргыз тили, кайсы эне тилдин маданияты жөнүндө сөз кылабыз. Эми тилге туюм керек. Сөзгө да туюм керек. Аны эми көрүнгөнгө бере бербейт да. Андай шыбага көрүнгөнгө бута бербейт. Ошон үчүн бул тил маданиятын, тилди өнүктүрүш үчүн эзилип иштеш керек. Сөздүктөрдү ачып. Ошол эле биздин манаста эмне деген гана сөздөр жүрөт. Мына Тоголок молдонун манасы чыкты, кара сөз менен жазылган жерлери бар. Карап олтуруп тим эле тамшанасың. Ушунчалык даана так. Анан ошол жерде үлгүсүн көрсөтүп атат да азыркы биздин кыргыздарга. Кара сөздө, кара сөз менен кыргыз илгерки кыргыздар өзүн кантип айткан, кантип алып жүргөн. Мына Радлов келгенде айтып атпайбы? Жөнөкөй кыргыз сүйлөсө деле ырк окшоп күйүлүшүп турат экен. Эми Радлов калып өттү. Талаада жүргөн бирөөнү келип эле кармап берген эмес, мына ушундай деген бир киши келип туруп, ушуга бир жомок айтып берчү деп. Баягы сөз баккан, сөз бакмал адамдар
санжырашчылар жолугуп турган. Ошондо ошол мына башка жактан келген киши ушул тилдин кыргыз тилинин өзгөчө бир керемети, өзгөчөлүгү бар экенин дароо туюп атат. А биз өзүбүз мына кыргыз деп кыйкырып жүрүп, өзүбүздүн ошо эне тилибиздин кандай өзгөчөлүгү бар, кандай мыйзамдары бар, кандай тиги ички бир шарты, насили кандай экен ошону туйбай атпайбызбы? Анан көчөнүн бурчунда туруп алып эле кыргыз тили минтип баратат, кокуй деп эле, эне тилим деп эле эбедей эзилип атат. Ал кыргыз тилди көтөрүш үчүн бул оңой нерсе эмес. Ага биринчиден билим керек, сөз байлыгы керек, аны муну билиш керек. Көрсөтүүнүн салтына ылайык ала кушту атынан атоо деген сөздү чечмелейли. Адегенде эл арасынан сурамжылап көрөлү. Ала кушту атынан атоо дегенди кандай түшүнөсүз? Ала кушту аркасынан артынан байлап баруу. Бир нерсени ала жанагындай ошондой. Ар нерсенин өзүнүн атын менен эмнеге достойный, эмнеге жөндөмдүү, анын колунан эмне келет, ошого бериле турган кыскача маани маңыз болсо керек дейм да. Бирдекени атын атап бер дегенде, жет атаң атап бер дегенде мааниде болот да. Түшүнбөй экенбиз. Эми адамдарда да бар ала деген, тиги ала деген материал да бар, ала була деген. Түшүнбөй экен. Ала куш деп эми ал бир кандайдыр канаттуу да бир көргөн эмесмин ала куштучу. Уган бирок атынча. Ала кушту атынан атоо дегенди кандай түшүнөсүз? Жок, аны түшүнбөйм. Ала деген кандай? Бул мунун терең философиялык мааниси бар. Мисалы үчүн ала дегенде түздөн түз эле мындай түшүнүп алууга болбойт да. Мисалы үчүн адамдын кимдигин туура баа берүү деген маани түшүндүрөт деп ойлойм. Ала куш деген бир илгеркилердин бир сөзү бар, анан ошону жакшы эметип кетем. Жок, кыргызча түшүнбөйм, жакшы эме. Башка ала кушту атынан атоо. Билбейм аны. Бир адамдын жакшы же жаман жагын, кемчилигин ачык айт деген мааниде сөз болсо керек. Ала деген ал оору. Могул бети башты бир ала түшүп кетет го. Ошонун оорунун аты бул, илдеттин аты да. Ал малга чыкканда сыртына чыгып калат, көрүнүп калат. Адамдын аласы ичинде дегенде, адамдын оорусу, илдети ичинде деген сөз. Эми сыртына чыккан учурлар өтө аз кезигет. Ала деген өзү оорунун аты. Айылдын ити ала болсо да бөрү кирсе чогулат дейт. Көрдүңбү? Айылдын иттери бири-бири менен кагыша бериши мүмкүн. А бирок жана бөрү кирсе чогуна калат да. Мына ушу сөздүн өзүндө мааниси бар да. Жана иттер да ала болсо, бирок бөрү кирсе чогулуп калат. Мен бул ала деген сөздүн мен бул көп контексттери бар. Ала кула көрбө дейт, ала кула бөлбө дейт. Ала анан кула. Ак кара деп өлбө, жаман жакшы деп өлбө, өз жат деп өлбө деген сөз. Ала кула деген. Ала кушту атынан ата дегени ар кимге өзүнүн дараметине жараша баа бер. Табияты эмнеге татык болсо кошомат кылба, ал чоң кысматта болушу мүмкүн да. Анда мактай беребиз го. Ал кошомат бийлик айтылат, байлык айтылат. Ала кушту атынан ата деген ар кимдин сапатына жараша анык баасын бер деген сөз. Андан тышкары жорушка да болбойт. Бунун жалаң жаман адамдарга эметип жүрөт. Антпей эле ар бир киши эмнеге татык? Бул тирүүчүлүктө өзү окумуштуубу, көп нерсени билгенби, жаман кишиби, жакшы кишиби, ошону өлчөп туруп,
тарасаға салып тұрып, ала құшты атынан ата деген ар бір кишиники таамай баа бер. Көп варианттар болушу мүмкүн да. Себеби ала куш деген өзү Кыргызда мындай өзү куштун аты бар, ала куш деген да. Кишилердин аттары бар ала куш деп чакырганда. А бирок куш кайсы куш экенин билишпейт да. Ала куш дегенди. Алабаш бүркүт деген бар да. Бул жана кадимки суу бүркүттөрдү алабаш бүркүт дейт да кыргыздарда. Бул эмеси куштун өзүнө тиешелүү деп айтсак, мындай бир вариантында туура болбой калат да. Бул жөн эле жана жалпы эле кушкага тиешел да. Куш дегенин өзүн дагы чечип алыш керек да. Куш дегенди кыргыздар ана карчыга, соколду гана куш дейт. А куштар дегени бул жалпы ат. Канаттуулар дегенди билдирет да. А куш дегенин өзү энчил ат катарында карчыга деген, карчыга, соколду гана билдирет да. Ошондун тиги ургаачысын куш дейт дагы, эркегин чүйлү дейт да. Бул айырмасы бар да. Бул жаныбарлардын өзгөчө ителги, куш, буда, бүркүт жаныбарлардын ургаачылары, ал түгүл арстан, жолборстордун ургаачылары алгыр болот да. Ушу көрүп жүрөсүңөр, жана кинолордон карасаңыздар, жолборстордун арстандары эме кылбайт. Тиги чабуулга чыкпайт да эмеге. Тиги аңчылыкка. Ургаачылары барып эмелерди жыгып койгондон кийин чоң буйволдорду, чоң тиги аркар кулчаларды жыгып таштагандан кийин анан эркеги барып, эркекти кылып жейт да. Кызык да, бул өзү жаныбарлардын ургаачысы эме болот, кыран болот, опшуле мындай адам эмесинде да. Биздин аялдарда ушу кырандык ошондон да, кыйындык ошондон. Кээде тамашачыны. Ал эми ошол жана куш дегендин өзү жанагы мааниси бул тиги карчыга. Накта жанагы соколдор да. Накта ошолорду куш дейт. Кыргыздарда аял иши менен, эркек кушу менен дейт да. Демек могу эркектен абдан чоң сөз да. Аял өзүнүн аялдык милдетин, аялдык ишин билсин. Эркек баягы эркектик мырзалыгы менен куш салып, куш таптап, куш эме кылсын деген дагы бар да. Анан бул баягы мырзалык иш кылсын деген сөз. Элге аралашып жүрсүн деген. Бунун мааниси да чоң да. Эми ала деген сөзгө келет, ала куш дегенге да. Маврекинин өзүндө мен мындай деп түшүнөм да, мен эмем да, мен өзүм көп мындай ойлоп көрөм да, сөздүн тиги тегин, анан каяктан чыкканын, анан бир нече, мен айтып атпайм, бир нече вариациялары, бир нече варианттары болушу мүмкүн да. Кыргыздарда ала деген сөздүн өзү терс, тетири маани берет да кээде. Ала деген бул оорудан улам да. Жанагы ала менен ооругандарды аланын изин баспа, ала баскан жерди кетмен деп сал деген кыргыздын сөздөрү бар. Бул абдан эме да, чоң сөз да. Алаларды илгери тиги ала болгон кишилерди журттан кууп таштаган, токойлорго, тоолорго чыдап таштаган, жукпасын деп да. Бул өзү абдан эме да. Бул чоң нерсе. Ала деген сөз жана терс мааниде, тетири мааниде алынат да. Маселен, кандай болсо дагы ала куш десе, демек бул начар куш деген да. Ошондуктан жана кыргыздарда жакшы сөз бар да. Адам аласы ичинде, мал аласы тышында дейт да. Көрдүңбү? Малдыкы сыртынан көрүнүп турат, адам болсо амалданып, тиги жаман жагын ичине катып турат деген мааниде да. Мына ошондон улам жанагы ала кушту атынан чакыр дегенде мындай деген болуш керек. Топ жыйынга келгенде, маселен, жыйындар болот да. Куш деген сөз бул мырзалык, жакшы мындай. Маселен, тиги уруунун, бул уруунун жакшыларын, тиги мырзаларын сен куштай болгон мыктысын кушт катардан. Анан бирөөлөр сөз кылат да, тиги мындай деп кемчиликтерди айта баштаса, анан топ жыйынын башчысы айтат: "Эй, сен тигини муну айтпа, ала кушту атынан чакырбайсыңбы? Ким гана сен кимди айтып атасың? Кимдин күнөөсү бар? Кимдин жамандыгы бар? Ким жамандык кылды? Ошон үчүн сен ала кушту атынан чакырбайсыңбы?" дейт да. Аласы бар деген, аласы бар адамды сен атынан айттың деген сөз бул. Мен эмемде бир тиги вариантым боюнча да. Демек ошол жанагы аласы бар адамды сен атынан чакыр деген мааниде айтылат да бул. Ала кушту атынан чакыр деген. Ала кушту атынан атайт деген ар бир нерсени өзүнүн аты менен айтыш керек деген сөз. Жаман болсо жаман деп, жакшы болсо жакшы деп айтыш деген сөз. Анан сыйпалатып айтат эмеспи? Ошо ала кушту атынан ата дейт. Ала кушту атынан чакыр дегенде
Жана жамандыгы бар кишинин атын атагың деген сөз да. Ошондой эле мааниде да бул. Ким сага жамандык кылган, же болбосо жамандыгың арам ою бар ким? Ошону айт, ачыгын айт деген сөз да. Бизде үстөмдүк кылуучу маданият деген түшүнүк бар өзү. Үстөмдүк кылуучу доминирующая культура деп коет да. Кыргыз тили ошол үстөмдүк кыла турган маданиятка айлана элек. Үстөмдүк кылып турган бизде баягы эле жагы эле орус тили. Ошол үстөмдүк кылып турат. Мээ бизге да ошол келет шакатып, тили бизге да ошол келет шакатып. Анан ошону иштен жууруп, шарт тетиги кыргызчага айланта коюш кыйын болуп атат. Эгер кыргыз тили ошол үстөмдүк кылуучу маданияттын элементи болуп турса, анда ойлогонубуз дагы, жазганыбыз дагы, сүйлөгөнүбүз дагы, басканыбыз да, турганыбыз дагы жалаң кыргызча болот. Мына Азиз Салиев деген болгон чоң философ да, Ушул кишинин мына 60-жылдары эле мышление как система деген эмгеги чыккан. Өзү философ. Дал ушул маселени козгойт. Эки тилде сүйлөгөн адам бул мээсине келгенде кайсы тилди көбүрөөк тандап кетет деп. Ошондо баягы үстөмдүк кылган тил күнүмдүк турмушта, коомдук турмушта, саясий турмушта, маданий турмушта кайсыл тил үстөмдүк кылса, ошол тилдин жетегине кирип кетесиз. Ошон үчүн кыргыз тилинин аброюн көтөрөбүз, аны кеңири жайылтабыз, текши колдонобуз дей турган болсок, телегибиз ушул болсо, анда ушул кыргыз тили үстөмдүк кылуучу тил болуш керек. Кыргызстанда канча тил болсо, ошонун үстүндө турган үстөм тил болуш керек. Ошого жетишкенде өзүбүз да кыргызча ойлонуп калабыз. Өзүбүз да кыргызча бул дүйнөгө тияк бияка кыргызча карап калабыз. Азыранта албай атпайбыз. Бир көзүбүз кыргызча, бир көзүбүз орусча же башка англисче, түркчө болуп кетип атпайбы. Кыргыз тилин баарынан мурда үстөмдүк жанагы үстөмдүк кылып тура турган үстөм маданияттын элементи кылыш үчүн, ошонун бир бөлүгү кылыш үчүн биринчи кезекте кыргыз тили ушу илимде да сүйлөш керек. Технологияда сүйлөш керек, экономикада сүйлөш керек, бизнесте сүйлөш керек. Ушу биздин тилчи. Анан жалаң эле майда барат жанагы театр, адабият, алла салла жанагы диндин тегерегинде, андай мындайлардын эле тегерегинде айланчыктап алганда тилдин чөйрөсү тарыйт. Ал өзүнөн өзү тарып кетет. Айла жок. Анан башка жактан келген түшүнүктөрдү, башка жактан келген терминдерди ала баштайсың. Техникалык илимдерге чейин, тияк бияка чейин да, так илимдерге чейин кыргыз тилин ошол жакка киргизгенге аракет кылыш керек. Биз эми көп нерседен кечигип калдык. Бирок эми кечигип калдык деп отура бергенде болбойт. Эгер чын эле ушу тилди байытабыз, өстүрөбүз десек, ошол жактан башташ керек. Себеби азыр баардык дүйнөдө жаңы түшүнүктөр, жаңы сөздөр жалаң илимде жаралат. Лабораторияларда жасалат, университеттерде жаралат. Анан ал келип илимий чөйрөгө таралып, термин болуп, анан кийин адабий тилге, анан улуттук тилге кирет. Эне тилибиздин сөз байлыгын туура колдонуп, сөзүбүздүн көркү артсын.